The Assembly will hear an address by His Excellency Sadir Japarov, President of the Kyrgyz Republic. I request protocol to escort His Excellency and invite him to address the Assembly. Урматту генералдык катчы, урматтуу төрага, урматтуу айымдар жана мырзалар, Африка мамлекеттерин жана урматтуу Филемон Янгды Бириккен Улуттар Уюмунун Баш Ассамблеясынын 79-чу сессиясынын төрагасы болуп шайланышы менен куттуктаймын. Сизге бул жоопкерчиликтүү кызматта ийгиликтерди каалайм жана Кыргыз Республикасы сиздин төрагалыгыңызга тынчтык менен туруктуу өнүгүүнүн кызыкчылыгында толук колдоо көрсөтө тургандыгына ишендирип кете аламын. Ошондой эле урматтуу Деннис Франциско 78-чу сессиядагы активдүү иши үчүн ыраазычылык билдиремин. Кыргыз Республикасынын атынан эл аралык укукка, Бириккен Улуттар Уюмунун уставынын принциптерине жана жоболоруна берилгендигибизди тастыктайм жана уюмдун эл аралык коопсуздукту камсыз кылуу, глобалдык, социалдык, экономикалык жана климаттык чакырыктарды чечүү, ошондой эле адам укуктарын жана эркиндиктерин коргоо боюнча аракеттерин толук колдойбуз. Заманбап глобалдык көйгөйлөр, анын ичинде климаттык кризис, азык-түлүк коопсуздугуна болгон коркунуч жана өсүп жаткан теңсиздик эл аралык коомчулуктун биргелешкен аракеттерин талап кылат. Бул турбаленттүү мезгилде мен бардык мамлекеттерди Бириккен Улуттар Уюмунун негизги миссиясын тынчтыкты камсыз кылуу жана учурдагы тобокелчиликтер менен коркунучтардын алдын алуу ишин улантууга чакырамын. Азыр бул колдоо өтө маанилүү. Мен генералдык катчы мырза Антонио Гутерештин жетекчилиги жана мамлекеттердин активдүү колдоосу менен биздин уюм өзүнүн милдеттерин натыйжалуу аткарып, мамлекеттерге глобалдык көйгөйлөрдү чечүүдө жардам берет деп үмүттөнөмүн. Урматтуу айымдар жана мырзалар, биз жылдан жылга туруксуз жана татаал болуп бараткан дүйнөдө жашап жатабыз. Алдыбызда мурун болуп көрбөгөндөй чакырыктар турат. Глобалдык климаттык катастрофа, континенттерди бөлгөн экономикалык теңсиздик жана албетте элдердин келечекке болгон тынчтык үмүтүн жок кылган кагылышуулар. Ушул учурда биз дүйнөдөгү куралдуу чыгымдардын жыл сайын өсүп жатканын көрүп турабыз. Ошол эле учурда жакыр жана аялуу мамлекеттер өздөрүнүн өнүгүүсүнө жана жашоо шартын жакшыртууга жетишпей жатышат. Мен биздин доордун эки карама каршы чындыгына көңүлүңүздөрдү бургум келет. Биринчи чындык. Бул куралдуу керектөөлөргө болгон чексиз чыгымдар. Стокгольмдогу эл аралык тынчтык изилдөөлөр институтунун маалыматы боюнча 2023 жылы дүйнөлүк куралдуу чыгымдар 6.8% өсүп, рекордтук $2.5 триллион жеткен же глобалдык ички дүң өндүрүшүнүн 2.3% түзөт. Бул акыркы ондогон жылдардагы эң жогорку сумма. Алдыңкы державалар ири каражаттарды куралдуу күчтөрдү түзүүгө жана өнүктүрүүгө, арсеналдарды кеңейтүүгө жана жаңы кыйратуучу куралдардын түрлөрүн иштеп чыгууга жумшап жатышат. Тилекке каршы бул көптөгөн мамлекеттер жана элдер негизги кызматтарга, сууга, медициналык жардам жана билимге жетпей жаткан дүйнөдө болуп жатат. Биз согушка, кыйроолорго жана өлтүрүүлөргө кетип жаткан акчаларды жаратууга же бүткүл адамзат үчүн глобалдык көйгөйлөрдү чечүүгө багыттап, климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүүгө, глобалдык миграцияны алдын алууга жакыр мамлекеттерге жардам берүү үчүн колдонсок жакшы болмок. Аскердик чыгымдар жана куралдуу чыр-чатактар көптөгөн мамлекеттерге кыйратуучу таасирин тийгизип, жакырчылыкты жана теңсиздикти ого бетер күчөтүп жатат. Чыр-чатактар жана куралдуу кагылышуулар инфраструктуранын кыйрашына, элдин жашоо деңгээлинин төмөндөшүнө жана массалык миграцияга алып келди, жакырчылык менен туруксуздуктун татаал айлампасын жаратты. Бир катар мамлекеттер курал-жаракка бюджеттерин көбөйтүп жаткан учурда, жардамга муктаж болгон көптөгөн мамлекеттер кадимки жашоого мүмкүнчүлүктөн ажырап жатышат. Экинчи чындык. Бул жакыр жана аялуу мамлекеттерге жардам берүүдө прогресстин жоктугу. Биз баарыбыз билебиз, экономикалык теңсиздик өсүүдө.
Дүйнө лидерлери 10 жылдар бою чакырчылыкты жоюу зарылчылыгы жөнүндө өздөрү айтып келишет, бирок бул үчүн өздөрүндө жетиштүү эрк болбой жатат. Африка, Түштүк Азия жана Латын Америкасынын мамлекеттери дагы деле өнүгүүгө керектүү каржылоо тартыштыгына, эл аралык коомчулуктун колдоосунун жоктугуна жана экономикалык системалык кризистерге туш болууда. Бул проблеманы алар өз алдынча албетте чече алышпайт. Эң төмөнкү экономикалык деңгээлде турган өлкөлөр саламаттыкты сактоо, билим берүү, инфраструктура жана климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөштө инвестицияларга муктаж. Курал жаракка кеткен чыгымдардын ылдам өсүшүнүн кесепетинен бул мамлекеттерге жардам жетишсиз бойдон калууда. Гуманитардык жардам көрсөтүү жана өнүгүүгө көмөктөшүү программалары көп учурда каржылык тартыштыкка туш болуп турганда, бул ресурстар курал жарак сатып алуу жана аскердик операцияларды жүргүзүү үчүн колдонулууда. Мамлекеттер арасындагы теңсиздик азайбастан күчөп жатат. Урматтуу жыйындын катышуучулары, дүйнө алдында эң маанилүү эки тандоо турат. Биз коопсуздукту куралдуу күчтөр аркылуу курал жаракты көбөйтүүнү тандап алабыз же жакырчылыкты жоюуга жана эң аялуу болгон мамлекеттерди колдоого багытталган туруктуу өнүгүүнү тандап алабыз. Аскердик чыгымдарга жумшалган ресурстар таза сууга жетүү, өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдөгү балдардын билими, ачарчылыкка каршы күрөш же климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүү программаларына жумшасак чоң салым болмок. Бул багытта прогресске жетишүү үчүн бай жана муктаж болгон мамлекеттердин биргелешкен аракеттери зарыл. Биринчиден, өнүккөн мамлекеттер муктаж өлкөлөргө финансылык жардамды көбөйтүп гана тим болбостон, аны максаттуу жана инфраструктуралык долбоорлор менен социалдык өнүгүүгө багытташы керек. Экинчиден, муктаж өлкөлөр уктап жатпай, туруктуу өнүгүү боюнча эл аралык демилгелерге активдүү катышып, берилген ресурстарды туш келди чачпай, натыйжалуу пайдалануу боюнча милдеттенмелерди өз моюндарына алышы керек. Үчүнчүдөн, заманбап технологияларды бай өлкөлөрдөн муктаж өлкөлөргө өткөрүү маанилүү. Бул муктаж өлкөлөрдүн экономикасын өз алдынча өнүктүрүүгө жана тышкы жардамга көз карандылыкты азайтууга мүмкүндүк берет. Бүгүнкү күндө геосаясий чыр-чатактар коргонуу чыгымдарын көбөйтүүнү талап кылбастан, аларды чечүү үчүн эл аралык кызматташтык дагы маанилүү болуп жатканын байкоодобуз. Эгерде дүйнөлүк коомчулук ресурстарды адилеттүү бөлүштүрүү, аялуу мамлекеттерге жардам берүү жана куралдуу кагылышуулардын себептерин жоюу үчүн күчтөрүн бириктире алса, анда биз коопсуз жана гүлдөгөн дүйнөнү түзө алабыз. Эгерде биз согушка эмес, кедей адамдарга, жакыр өлкөлөргө инвестиция жасай алсак, курал жаракка эмес, билимге, медицинага жана туруктуу өнүгүүгө каражат салсак, гүлдөгөн дүйнөнү сөзсүз курабыз. Глобалдык коопсуздуктун приоритеттерин кайрадан карап чыгуунун мезгили келди. Коопсуздук бул күчтүү армиялардын жана массалык кыргын куралдарынын болушу гана эмес. Чыныгы коопсуздук элдердин ишеними, теңчилиги жана гүлдөп өсүүсү аркылуу жетишилет. Муктаж өлкөлөрдүн келечегине инвестиция салып, аларга жакырчылыкка каршы күрөшүүгө жардам берип, туруктуу өсүү үчүн мүмкүнчүлүктөрдү түзсөк, биз туруктуу жана коопсуз дүйнөнү сөзсүз кура алабыз. Бул контекстте мен глобалдык түштүктүн туруктуу өнүгүүсүнө жана биринчи кезекте эң өнүкпөгөн өлкөлөрдүн, деңизге чыгууга мүмкүнчүлүгү жок жаңыдан өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдүн жана өнүгүп келе жаткан чакан арал мамлекеттеринин кызыкчылыктарын коргоого эл аралык коомчулук көбүрөөк көңүл бурушун маанилүү жана адилеттүү деп эсептеймин. Урматтуу кесиптештер, биздин планетанын жашоосуна коркунуч келтирген эң кооптуу чакырыктардын бири болуп, климаттын өзгөрүшү саналат. Ал күн сайын тездеп, дээрлик бардык өлкөлөрдү жана элдерди камтып келе жатат. Мөңгүлөрдүн тез эриши, табигый катаклизмдердин көбөйүшү жана тоолуу экосистемалардагы суу ресурстарынын азайышы терең тынчсызданууну жаратууда. Бул терс кесепеттер жергиликтүү жамааттардын жашоосуна коркунуч туудурат, жакырчылыктын деңгээлинин жогорулашына, инфраструктуранын абалынын начарлашына жана өлкөлөрдүн экономикасына олуттуу зыян келтирет. Кыргызстан 3 эсе чакырык алдында турат. Бул өнүгүүгө инвестиция салуу,
жакырчылыкты азайтуу жана климаттын өзгөрүшүнө адаптациялоо муктаждыгы менен көмүртек нейтралдуулугуна жетүү. Бул багыттардын ар бири биздин өлкө жана аялуу жамааттар үчүн климаттык туруктуулукту камсыз кылуу контекстинде өзгөчө каржылоону талап кылат. Биз өнөктөштөрүбүз менен биргеликте иш алып барып, ийгиликке жетүүгө бекем ниеттенип жатабыз. Кыргызстан жашыл экономикага карыз алмашуу механизмин күчөтүп, жана бардык жерде жайылтууну сунуштайт. Бул аркылуу өнүгүп келе жаткан жана азыраак өнүккөн өлкөлөргө климаттын өзгөрүшүнө каршы биргелешип күрөшүүгө жардам болот деп эсептейбиз. Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысынын эл аралык финансылык архитектураны реформалоо жана өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдүн карыз жүгүн азайтуу зарылдыгы боюнча позициясын колдойт. Ошондой эле биз тышкы карызды климаттык жана туруктуу өнүгүү долбоорлоруна алмаштыруу механизмин сунуштап, тоолуу аймактардагы экологиялык долбоорлорду каржылай турган климаттык трасттык фонд түзүү боюнча иш алып баруудабыз. Кыргыз Республикасы өзүнүн улуттук саясатын ишке ашырууда климаттык маселелерге өзгөчө көңүл бурат жана жашыл өнүгүү принциптерине негизденип, 2050 жылга чейин көмүртек нейтралдуулугуна жетүү үчүн амбициялуу максатты алдыга койгонбуз. Энергиябыздын 95%дан ашыгы негизинен гидроэлектростанциялар аркылуу өндүрүлөт. Алар нөлдүк эмиссия максатына жетүү жолундагы негизги кыймылдаткыч болуп саналат. Биздин өлкөбүз экономикабыздын ар кандай тармактарында кайра жаралуучу энергия булактарын интеграциялоо, электр унаа инфраструктурасын өнүктүрүү, туруктуу айыл чарбасы жана экотуризмди өнүктүрүү үчүн чоң мүмкүнчүлүктөргө ээ. Биз электромобилдерди колдонууну стимулдаштыруу жана имараттардын энергия натыйжалуулугун жогорулатуу боюнча активдүү чараларды көрүп жатабыз. Мен биздин жашыл келечекти куруу аракетибиздин бир эле мисалын келтиргим келет. Неом, Маздар Сити, Вестерн Харбор, Солнечная долина сыяктуу туруктуу өнүгүүгө багытталган акылдуу шаар долбоорлору ишке ашырылып, ийгиликтүү өнүгүүдө. Бул өлкөлөрдүн элинин кыялдары ишке ашып, бизге да үлгү болду. Биз быйыл Ысык Көлдүн жээгинде заманбап жана инновациялык Асман жашыл шаарын курууну баштадык. Келерки жылы Кемин жашыл шаарын куруп баштайбыз. Биз жашыл шаарларды курууга умтулабыз. Алар биздин өлкөнүн башка аймактарына үлгү болуп, келечек муундар үчүн таза жаратылышты сактоого көмөктөшөт жана ошондой эле менин ишенимим күч аталган шаарлар экономикалык, соода, маданий, туристтик хаб болуп, инновациялар жана жаңы технологиялардын борбору болот. Борбордук Азия глобалдык коопсуздук жана дүйнөлүк экономика үчүн маанилүү регионго айланууда. Кыргызстан коңшу мамлекеттер менен биргеликте региондун туруктуу өнүгүүсү боюнча ишин улантууда. Казакстан жана Өзбекстан менен биргеликте биз Камбарата 1 ГЭС-ин куруп жатабыз. Бул станция региондун энергия жана суу боюнча муктаждыктарын камсыз кылат. Ошондой эле биз Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун курууга катышып жатабыз. Бул соода жана транспорттук кызматташууну күчөтүп, континенттин чыгыш жана батышын байланыштырат. Урматтуу айымдар жана мырзалар, дүйнөбүздүн келечеги биздин тандаган жолдон көз каранды. Биз курал-жаракка чыгымдарды көбөйтүүгө, кагылышуулар менен алааматтардын курчушуна жол бербешибиз керек. Бардык үчүн адилеттүү, коопсуз жана гүлдөгөн дүйнөнү курууга күч аракетибизди багыттообуз зарыл. Бүгүнкү тандаган жолубуз эртеңки күндү келечек муундар үчүн кандай болорун аныктайт. Баарыбыз эл аралык чыңалууну жеңилдетүү керекпиз. Кыргыз Республикасы Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын жана Коопсуздук кеңешинин туруктуу дүйнө тартибин орнотууга жана туруктуу өнүгүү максаттарына жетүүгө багытталган аракеттерине колдоо көрсөтүүгө, ошондой эле глобалдык чакырыктар менен коркунучтарды чечүү үчүн эл аралык коомчулуктун биргелешкен аракеттерине өз салымын кошууга даяр. Ошол эле учурда биз 2027-2028 жылдарга Бириккен Улуттар Уюмунун Коопсуздук кеңешинин туруктуу эмес мүчөлүгүнө өз талапкерлигибизди сунуштайбыз. Кыргыз Республикасы бул негизги органга эч качан шайланбаган өлкө катары 2026 жылдын июнь айында Нью-Йорк шаарында өтө турган шайлоолордо сиздердин колдооңуздарды үмүт тартабыз. Кыргызстан шайланган учурда кеңештин ишинин натыйжалуулугун жана ачык айкындуулугун жогорулатуу, ошондой эле анын курамын
аймактык өкүлчүлүктүн тең салмактуулугун эске алуу менен кеңейтүү ишин улантат. Африка өлкөлөрүнүн коопсуздук кеңешиндеги өкүлчүлүгүнүн жетишсиздигин оңдоо жана Кыргызстанды кошкондо 60 мамлекеттин эч качан коопсуздук кеңешине шайланбагандыгын эске алып, тарыхый адилетсиздикти жоюу убактысы келди. Келечек саммитинде Бириккен Улуттар Уюмунун мүчө мамлекеттери туруктуу өнүгүү максаттарынын маанилүүлүгүн жана алардын толук ишке ашырылышынын зарылдыгын дагы бир жолу тастыкташты. Кыргызстан 2030 жылга чейинки глобалдык туруктуу өнүгүү күн тартибине бекем берилген бойдон кала берет жана биздин жетишкендиктер, улуттук артыкчылыктар жана каржылык мүмкүнчүлүктөрдү эске алуу менен максаттарга жетүү боюнча бекем ниетибизди тастыктайт. Бириккен Улуттар Уюмунун туруктуу өнүгүү максаттары Кыргызстандын 2040 жылга чейинки улуттук өнүгүү стратегиясына интеграцияланган. Бул стратегия туруктуу экономикалык жана социалдык өнүгүүгө, санаптештирүүгө, ишкердикке, ошондой эле учурдагы жана келечектеги муундар үчүн инновациялык жана экологиялык жактан таза технологияларды киргизүүгө мүмкүнчүлүк берет. Ушул жылдын 22 июлунда жеке ишкерлер менен чет өлкөлүк инвесторлордун укуктарын жана каражаттарын коргоо боюнча мыйзам кабыл алдык. Бул мыйзам инвесторлорду ишкердик жактан коргоо боюнча тиешелүү чараларды көрүүнү аныктайт. Ошондой эле бул мыйзамда тиешелүү мамлекеттик кызматкерлерди жазалоо чаралары да каралган. Мамлекеттик каттоодон мыйзамсыз, негизсиз баш тартуу, мыйзамсыз жана негизсиз лицензия берүүдөн баш тартуу, ишмердүүлүгүн негизсиз жана мыйзамсыз чектөөгө алуу, инвесторлордун жана жеке ишкерлердин ишмердүүлүгүнө негизсиз жана мыйзамсыз кийлигишүүсү. Жогоруда көрсөтүлгөн мыйзам бузуулар үчүн мамлекеттик кызматкерлерге эң катаал жазалар берилет. Алар 2 жылдан 5 жылга чейин эркинен ажыратуу жана мүлкүн конфискациялоо же ири өлчөмдө акчалай айыптар салынууга каралган. Кийинки жылы биздин өлкө туруктуу өнүгүү максаттарынын аткарылышы боюнча улуттук ыктыярдуу отчетун сунуштайт. Биз өз тажрыйбабызды бөлүшүүгө, жетишилген натыйжаларды талкуулоого жана 2030 жылга чейинки туруктуу өнүгүү максаттарын ишке ашыруу боюнча дүйнөнүн алдыңкы 30 өлкөсүнүн катарына кирүү максатына умтулууну улантууга даярбыз. Кыргызстан тоолуу өлкө катары 2000-чи жылдардан баштап дүйнөлүк коомчулуктун көңүлүн тоолуу аймактардагы туруктуу өнүктүрүү көйгөйлөрүнө бурду. Биздин демилгебиз менен жана тоолуу өлкөлөрдүн кеңири колдоосу менен тоолуу аймактарды өнүктүрүү боюнча 5 жылдык аракеттер программасы 2023-2027 жылдарга ишке ашырылып жатат. Мен бардык мамлекеттерди бул программага активдүү катышууга чакырам. Сиздерди 2027 жылы өтө турган Бишкек плюс 25 экинчи глобалдык тоолуу саммитине катышууга чакырам. Анда тоолуу аймактардын 5 жылдыгынын жыйынтыктары чыгарылат. Мындан тышкары биз тоолор жана климат боюнча глобалдык диалогду Бириккен Улуттар Уюмунун климаттын өзгөрүшү боюнча жылдык конференциясынын программасына бекитүү демилгесин илгерилетип жатабыз. Кыргызстан аймактын узак мөөнөттүү туруктуу өнүгүүсүнүн символу болуп калган ак илбирсти коргоо боюнча активдүү иш алып барууда. 2023 жылдын декабрь айында ак илбирс Кыргызстандын улуттук символу катары таанылган. Биз 11 өлкө менен биргеликте бул уникалдуу жаныбарды коргоо багытында иштеп жатабыз. Ушуга байланыштуу мен Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясына эл аралык ак илбирс күнүн жарыялоо резолюциясын киргизүү жөнүндө билдирүүбүздү бардык мамлекеттерди колдоого чакырам. Тоолуу аймактардын тургундары күн сайын суу жетишсиздиги, азык түлүк коопсуздугу, жакырчылык жана негизги кызматтарга жеткиликтүүлүктүн жоктугу сыяктуу кыйынчылыктарга туш болушат. Бул өлкөлөр өз көйгөйлөрү менен жалгыз калбашы керек. Биз дүйнөлүк коомчулукту бул маселелерди чечүү үчүн активдүү аракеттерди көрүүгө чакырабыз. Урматтуу кесиптештер, айымдар жана мырзалар, эл аралык коомчулукка ишеним жана бардык мамлекеттердин кызыкчылыктарын эске алган жаңы консенсусту түзүү убактысы келди. Сөзүмдү жыйынтыктап жатып, элдердин достугу, биримдиги жана тилектештиги тууралуу океандай тереңдикти камтыган Манас эпосунан төмөнкү сөздөрдү айткым келет. Бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып күч кубатты бириктирели. Биримдик бар жерде ырыс бар. Ошондо гана биз бекем жана жарык келечекти кура алабыз. Көңүл бурганыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. On behalf of the Assembly, I wish to thank the President of the Kyrgyz Republic.